Арзандатылган көмүр чыныгы муктаждарга, жаңы конуш ээлерине сатылууда. Ош шаарындагы 7 пункттун бири Онадыр аймагында жайгашкан. 12-чи кварталдагы 800 үй турак жайдын биринде пенсия курагындагы Барчынай Мамажанова эки небереси менен жашайт. Пенсионерман. Мынау арзан көмүр кеп калган экен. Шундан 500 кило алдым. Мен бул жерде 2 жан жашайман. İkide yaşayamam, bir de Naryoz'dan invalid ne veren var. Orzon kepkosu yana verseyler, yakışı bulardı. Tonnası 3000 somlu kömür menen akırkı bir aptanın içinde oblusun aymaktarına jalpı 900 tonna jetkirilgen. Munun 50% dayı satılı bütkön, kömür özgön rayonunun 15 jaş aylındagı kenden alınuda. Buga çeyin özünüzdür bilgende biz janağı 5 somlun kömür bazalarını açkanbız. Oblusun aymağında 45 baza açılgan. Al bazalarda bugünkü günde 13.000 tonnaday gömür satıldı 5 somdan. Alemi 3 somdan gömürüyüz. Geçeki Karakulca'ya çıkıyorum. Bugünkü buna geti atkanda hoş konuşul. 892 tonna 3 somdan gömür jetkirildi. 300 миңден ашык жашоочусу бар Ноокатта быйыл көмүрдүн 1 килосунун баасы эң жогорку чекке 15 сомго чейин чыкты. Бааны көзөмөлдөө максатында алгач килосу 5 сомдон ашпаган 48 көмүр саткан жай ачылган. Азыр бул жайлар дагы 2 сомго арзандатылган кара алтын менен толукталууда. Мындай баадагы көмүрдөн күн мурун районго дагы 350 тонна алынып келинди. Ноокат району боюнча 16 айыл өкмөтү бир мэрия бар. Ар бир айылда ушундай топ баздарды ачтык. Бүгүнкү күнү 5 сомдук дагы көмүр бар. Буга чейин 3 сомдукта көмүр 3 айлык өкмөттө бар болсо, бүгүнкү күнү толук 100% айлык өкмөттөрдө эртеңки күндөн баштап 3 сомдук көмүр сатыла баштайт. Ал эми көмүр ташууда жайыт комитеттеринин оор жүк ташуучу унаалары тартылууда, аманатты дарегине жеткирүүгө ыктыярчы айдоочулар тобу түзүлгөн. Өз ыктыярыбыз менен элдин көгөйүн чечебиз деп только соляркасын куюп берип атат бизге. Ошону менен алып барып элдерге жеткирип атабыз, элдери жардам берет деген. Облус күз кыш мезгилине жалпы 182 миң тонна көмүр керектейт. Дубанда 493 калктуу конуш бар. Миргүл Бокошова, Жолай Башов, Алатоо 24, Ош.